алима устазалар менен чоң жолугушуу болуп. Бишкек шаарында Кыргызстан менен Туркиянын диний жана социалдык демилгелерди ишке ашырган аялдардын тажрыйбасы жана ролу талкууланып, алардын билим берүүдөгү, ошондой эле өлкөнүн коомдук жана руханий жашоосуна катышуусундагы Туркиянын ийгиликтүү практикасы талкууланган симпозиум өтүүдө. Кыргызстандагы диний чөйрөдө жана коомдо аялдарды колдоо жана илгерилетүү боюнча сунуштарды иштеп чыгууга багытталган иш-чара Мутакаллим аялдар прогрессивдүү коомдук бирикмеси жана Кыргыз Республикасынын дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясы тарабынан уюштурулууда. Бул иш-чараны биз негизи 2022 жылы Түркияга барганыбызда, ошо Түркияда муфтинин орун басары алымдар кеңешиндеги адам ошондо аялдар иштеп атканын көрүп аябай суктанганбыз да фатва бөлүмүндө. Анан ошол аялдарды ошол 3 жылдан бери ошо Кыргызстанга келсе деп эңсеп жүргөнбүз. Биз азыр ошол Кудайга шүгүр мына дин комиссия колдоп ошол элчиликке кат жөнөтүп, ошол биз ошол дин комиссия менен биргеликте бул айымдарды Кыргызстанга алып келип атабыз. Булар болсо ошо Түркияда болгон тажрыйбасын, мусулман аялдарда кантип иштешет, кандай иштерди кылышат, кантип өнүгүшкөн, ошол тажрыйбасы менен бөлүшөт. Бизде да Кыргызстанда аялдар өтө көп ажыга барып атат, умрага барып атышат. Ошол аялдар менен иштешүүгө, аларды туура багытка салууга, биздин мазхабты карманууга, мамлекеттүүлүктү сактап калууга мен ойлойм, бул аялдар менен иштеш керек, аларды багытка салыш керек, аларга мүмкүнчүлүк салып, аларды системалык түрдө окутуш керек. Айымдар прогрессивдүү ой жүгүрткөндүгү, билимдүүлүгү менен тарыхта чоң бурулуштарды жасап, коомдун өзгөрүшүнө эбегейсиз салым кошуп келгендиги алардын дараметинин көрсөткүчү канчалык экендигинен кабар берет. Бул аял кишинин ролу орду аябай бизге мамлекетибизде болуп аткан иштердин баардыгында бул терең жана өтө бааланып келет. Себеби аял киши дин бул эркек киши үй бүлөдө дин менен жашаса бул 50% эле жашаган болот. Аял киши динде болсо бул 100% ошол үй бүлө динде жашайт. Биз эми жамаат, коомчулук институттары менен чогуу үй бүлөлүк институт бул биздин келечек муунга болгон талим тарбиясы, адеп аклагы үйрөтүп аткан биздин өзүбүздүн динде туура жолго багыттоосу бул мамлекетибиздин эртеңки коопсуздугу, тынчтыгы, келечек муунубуздун жаркын келечеги деп эсептейбиз. Мына биз жогорку кеңеш ар дайым ушул талкуулап атканда кандай аялдардын ролуну мына дин жаатында, бизнес жаатында, ишкерлик жаатында, кайсыл жагында да болсо биз колдоп кубаттап келебиз. Симпозиум тажрыйба алмашуу, билим деңгээлин жогорулатуу жана диний, ошондой эле коомдук лидерлердин жана эки өлкөнүн эксперттеринин ортосунда жемиштүү диалог түзүү үчүн уникалдуу платформаны камсыздайт. Иш-чаранын катышуучулары диний билим берүүнүн, аялдарды социалдык турмушка интеграциялоонун жана мамлекеттер аралык кызматташтыкты чыңдоонун актуалдуу маселелерин талкуулашты. Иштөө ыкмаларында, методдорунда Түркия билесиздер аябай өнүккөн мамлекеттердин катарында, мына ошолордун аябай бай тажрыйбасы бар. Ошолор менен дагы тажрыйба алмашып, өзүбүздүн дагы тажрыйбабызды айтып берип, мындай пикир алмашуу, кызматташуу жана келечекте пландарды түзүү аракети деп белгилесек болот. Бул жерге бейөкмөт уюмдардын өкүлдөрү, элчиликтердин өкүлдөрү, жогорку кеңештин депутаты катышып атат. Ошондой эле диний жаатта жүргөн активдүү аялдар катышып атат. Менче мындай абдан бир кызыктуу бир иш-чара болуп атат деп ишенем да. Ушул жаатта кызматташкандарга үчүнчү. Өзүбүздүн кызматтык ишибиз дагы Түркиядагы аялдардын коомдук жашоодогу ролу жөнүндө биз кенен маалымат беребиz. Selamünaleyküm, merhabalar. Öncelikle bu güzel ev sahipliğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Туркиядагы билим берүү боюнча айта турган болсок, окуучулар орто билим берүү мекемелеринен диний билим ала алышат. Андан тышкары имам хатип лицейлеринде, эгер кааласа андан кийин жогорку окуу жайларында диний билимин уланта алышат. Ошондой эле диний башкармалыкта кызмат өтөй алышат. Ал эми диний юридикалык маселелерде айымдарга тиешелүү фатва берүү укугун ала алган, диний адистигине ээ болуу үчүн дагы 3 жыл аралыгы диний адистештирилген билим алуусу кажет. Бүгүнкү күндө Түркияда муфтидин 5 жардамчысы болсо, алардын бири айым. Бул да болсо диний мекемелердин айымдарга болгон сый урматы деп айтар элем. Hanımların ne kadar üst düzey görevlerde bulunduğunun örneği olarak size sunmak istediğimiz bir yapı. Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын
астында ушул биз жетектеп аткан ушул бөлүмдө атайын аялдар менен дагы иштешүү деген канаты бар. Бул канатта биз жерлерде ушу биздин Кыргызстандагы жалпы аял затынын диний сабаттуулугуну жоюу, ошонун ичинде эле үй бүлөдөгү зордук зомбулуктун алдын алуу, бала тарбиясыга тийгизген таасири, коомдогу тазалык, ыбалуулук деген маселелерге тийгизген таасирлерини калыптандыруу, жөнгө салуу же болбосо дагы күчөйтүрүү максатында атайын муфтияттын муфтийнин буйругу менен жерлерде аялдар борборлору деген атайын борборлор ачылган. Бул медресе эмес, бул Кур'ан курсу эмес, бул атайын курс эмес, жөнөкөй эле аялдар окуу борборлору. Бул жерде аялдар келип өздөрүнүн диний жааттагы муктаждыктарын кандырууга мүмкүнчүлүк алат. Иш-чара теңдикти илгерилетүү жана айымдардын жашоонун ар кандай чөйрөлөрүндө активдүү катышуусу үчүн жаңы мүмкүнчүлүктөрдү ачып, Туркиянын дин иштери боюнча башкармалыгы менен Кыргыз Республикасынын дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясынын ортосундагы билим берүү, социалдык иштер жана маданий демилгелер жаатындагы кызматташтык алакаларын бекемдөөгө багытталган. Ушул эле иш-чара Ош шаарында уланмакчы. Зарема Дженалиева, Данияр Жаркынбаев, Гүлчоро Казымкулов, Азия ТВ, Бишкек. Фотографироваться тоже в паспорт.